Мынакей, Мансур врачтын тайы. Бүгүн сиздерге мен энчи тай издеп аткандарга ушул Мансурдун тайын тартып, маалыматын берейин. Үч Булак базар коргонунун аттары, өзүмдүн үйүрүмөн чыккан жакшы аттын балдары деп атат. Мансур азыр жанымда турат. Мына биз басып, ары бери басканын көрсөтөйүн, анан бул тайдын ээсинен маалыматын сиздерге мен алып беремин. Азыр өзү дагы энчи тай сурагандар көп болуп атат. Жетилеши, Мансурдун ары бери өтө курчпу? Мунун газы экен э. Болуп калды. Өзүңүн бээлериң эми, Мансур? Таза өзүбүздүн бээлер. Кыргыз жылкыдан да. Кыргыз жылкыдан. Аралашкан балашкан жок. Кандай атасы, кандай ат болгон, Мансур? Атасы улакка жараган жакшы ат болгон. Алигиндай ат коюлуп, кандай линия эме болгон эмес экен ага. Энеси өзүбүздүн бээнин баласы. Кыргыз жылкыдан. Бунун жашы эмне болуп калды, Мансур? Жашы ушу майга 2 жаш болот. Майга 2 жаш. Майдын башында туулган. Майга барып кунан болот экен да, кыргызчасы, а? Жакшы экен. Буту кол, ден соолугу, мүнөзү кандай, Мансур? Мүнөзү жакшы, ушу балам карайт, 5 класста балам карайт. Өзүм иште болуп, муну караган адам жок, сатып турам да. Жакшы. Минги кылып үйрөтө элексиң, э? Кышта мингиздим, аргыраак маалында балам минип атты, бирок эге токулган жок. Жайдак эле ары бери минип. Ары бери минип атты. Жакшы экен. Мансур, баасын канча дейбиз бул тайбурулдун? Тайбурулдун баасын 150 кеми бар дейбиз. 150 кем болобу? Кем болот. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Башын, кулактарын карачы. Жактары. Омуроо. Туяктары. Төштөрүн. Төштөрүн да арт туяктары тик экен, алды өсүп кетти да тырмактар, а? Алды тура бер өсүп кетти. Бир жерде, а? Бир жерде тура бер. Көкүрөктү карачы, омуроосун. Мына жака бургун, арт жагын тартып кал. Бекемсиңби, Мансур? Тыгыр чеген да тай. Баасы 150 болду. Мансур, телефон номерди айталы: +996 507 507 35 35 30 55 30 55, э? WhatsApp прямой барбы? WhatsApp прямой бар. Жакшы экен. Ушул тай, тайбурул. Энчи издегендерге бээлерим дагы жакшы бээлер дейт. Үч Булак. Базар коргонун үч булагы да булар, а? Ооба, базар үч булагы. Базар коргонунун үч булагынын жылкылары экен да, мындайча айтканда. Турган жери Жалал Абад. Азыр Жалал Абадта турат.